Мықты чығармалар сөз түрді адамдың жүрегінің орын алады. Дал ұшыл мықты чығармаларды адамдың жүрегіні жеткерген себепті болған сөз түрді мықты атқарушылар, шеберлер, таланттар десек жаңылышпасак керек. Дал ұшындай мықты атқарушылар, таланттылар мықты чығармаларды атқарған елдік таланттар таймашы көрсетуші өзгеше старт алды. Дал ұшыл көрсетуден жалпыңыздарға барыңыздарға ыстық салам жолдаймыз. Demek barınızlar urmatu telegörüçüler, ekranga jakınra kelingizder, bizim katşu uçulardın, koldu uçuları, korgu uçuları, tayanar toğuları, demek aldın ala eskerte geçiyor jagday, bir dinizlerde kandap tursanızlar bolot, buyursa bugün çıkarılışta mıhtılar at salışat, dal uşul mıhtılardın bir çevirçiligine göz salgandan giyin, жакшы бир баабызды бергенден кийин акырында сиздердин бир чалууңуздарды кабыл алабыз жана бүгүн жеңүүчүнү биргеликте аныктамакчыбыз. Ал эми бүгүн элдик таланттар таймашы көрсөтүүсүндөгү бир катышуучуларды сиздерге тааныштырып өтсөк деген жакшы бир оюбуз бар. Анда бүгүн жакшы бир чыгармасы менен эң алгачкы катышуучубуз Нурсултан Анарбаев. Экинчи катышуучубуз Роза Маманова эжекебиз жана үчүнчү катышуучубуз биздин Айтмамат Нуржигит уулу болмокчу. Демек бизди көрүп жаткан жалпы телегөрүүчүлөр, демек орундуктардан жакшылап орун алып алыңыздар. Анткени бүгүн бир маанайыбызды көтөргөн, жүрөктөргө жетип барчу сонун бир кайрыктар, обондор аткарылмакчы. Анда жакшы бир тилектер менен өмүрүбүз маңыздуу болсун, маанилүү болсун, өмүрүбүздө, жашообузда бир гана жакшылыктар орун алсын деген жакшы тилектерди айтуу менен эң алгачкы катышуучубузга кезекти беребиз. Нурсултан Анарбаев Өмүр деген чыгармасы менен эфирдик сапарыбызды улап берсин. Bağıtın tappa izdep büyük cansan da ömür tağdırda can öpmen ömdün assan da ömür vakıttı azap canda düşüp tatsan da Aldımdan azgırıp çakırdın ay Aldın koca açtıktın cazın dalay Kant sen da sıyloğun akım baray Men seni suyum ömür Bererim bilgeymin alertendin Tirülük biligin aran terdin Tar yolda min aksap çüzgüysem da Men seni suyum ömür Men seni suyum ömür Ömür Ceter de büyük dike Kulap kalsam da Kayra turar kubat alsam da Ömür aldına dalay sınıp ıylap arsam da Men seni suyum ömür Men seni suyum ömür Aldımdan azgırıp çakırdın ay Aldım koca açtıktın cazın dalay Kan sen da sıyloğun akım baray Men seni suyum ömür Bererim bilbeymin alertendin Tirülük bilirim
Tar yolda min aksap çüzgüysem da men seni süyüm ömür, men seni süyüm Ömürdün uçu kıyırı jok nersede baytılat. Adamdın jaşosu ömür menen baştalı, ölüm menen ayaktalat degen söz dağı jön jerinen aytpasa gerek. Degenibiz, demek ömürübüz jalangana bir jakşı nerseler menen koştolup, jakşı nerseler menen ayaktasın. Jakşı bir gep bar, adamga gün sayın adam bolu kıyın degende, jalan ışılı ömürübüzdü, igiliktü adam bolu ordum burada, kimdir biri üçün, canımızdaki insanlar üçün manilu adam bolu bizim bul jaşoodogu iyiligibiz bolup sanlatken. Demek ömürübüz jalan gana bir jakşılıktar menen kurçalsın degen sözdü aytuu menen birgelikte efirdik saparıbızdı ulayıbız. Demek jalpı telegörüüçülör biz dagı da bolsa mıkты таланттууларга кезекте суна бермекчибиз. Кийинки биздин катышуучубуз Роза Маманова эжекебиз Жыргалым деген жакшы бир чыгармасын баарыңыздарга сунуштамакчы. Kıyaldım çertip kıldarım, kıynaysın nege cırgadım. Otursam dursam tıl çıkmay sana, oyuma düşök kırdarım. Gönüldün çubak çelese, gözümü hayra gelese, kalpte çınını bildirmeydeki kançana kıynay veresin. Calınıp çapa çekmeyin, canar topulup gitmeyin. Ayasan aya tezide gemi al olup kayra düşmeyin. Aralap çaştık böl barın, aytışıp çürü sırlarım. Yüreğe arnap yüreğe dayım, yüreğe gelsin cıralım. Yüreğe arnap yüreğe dayım, yüreğe gelsin cıralım. Урматтуу телегөрүүчүлөр, сиздер мыкты аткаруучу өзгөчө Роза Маманова эжекебиздин жакшы бир чыгармасына дагы күбө болуп кайттыңыздар. Андыктан бул эжекебизге дагы биз жакшы бир чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Бүгүнкү чыгарылышыбызда бир жеңүүчү аталсын, бир элдин татыктуу бир баасына арзысын деген жакшы тилектерди айтабыз. Жана ошондой эле үчүнчү катышуучубузга дагы кезек келип жетти. Айтмамат Нуржигит уулу "Мейли сен кете бергин" деген жакшы бир чыгармасы менен катышуучулар катарын толуктамакчы. Мунарбек Кадыров "Мейли сен кете берген". Кайрылып келсе дедиң, сен менин эңсегеним, армандын сусун кечермин. Азабын көтөрөмүн, мейли сен кете берген. Эми мен сенсиз өтөрмүн. Укпадың эк садага, уштубу сүйүү абага. Учкундай алолонгон сезимдер батты санага. Мейли сен кете берген, сүйүүңө жете берген. Сүрөтүң жүрөгүңдө сактаса эселегим, батпастан саналарга бактылуу болгон садага. Мейли сен кете берген, мен сени кечиремин.
Мендеги ак сүйүнүм, мен кантип өчүрөмүн, жан дүйнөм жаралабам, бактылуу болгун садага. Жанымда болсо дедиң, торума консо дедиң, келбедиң сенсиз өтөрмүн. Sağınıp eñsegeniñ, kayrılıp sen kelbediñ, menim sensiz ötörmü. Ukpadıñ ek sadaga, uçtu bu süyü abaga. Uçkunday alolongon, sezimder battı sanaga. Meyle sen gete bergin, süyüñe jete bergin. Sürötün jürögüñdü saktasa eselegim, batpastan sanalarga baktılıu bolgun sadaga. Meyli sen gete bergin, süyüñe jete bergin. Sürötün jürögüñdü saktasa eselegim, batpastan sanalarga baktılıu bolgun sadaga. Бактылуу болгун садага. Айтмамат Нуржигит уулуна дагы өзгөчө биз ийгиликтерди каалайбыз. Жакшы бир чыгарманы аткарып өттү. Балким кимдир бирөөнүн купулуна толду. Сиздердин дагы бир жүрөгүңүздөргө жакшы бир аткаруучу катары бир орун ээлеп калды деген биздин жакшы үмүттөрүбүз бар. Демек эми болсо урматтуу телекөрүүчүлөр биз чалууларды кабыл ала бермекчибиз. Демек жалпы колдоочулар өзү дал ушул элдик таланттар таймашын көрүп жаткан жалпы телекөрүүчүлөр болсо сиздин купулуңузга кайсы бир чыгарманы аткарган катышуучу туура келген болсо демек биздин түз эфирдин номерлерине байланышка чыгып өзүңүздүн добушуңузду калтырыңыз. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Кимге добуш бересиз? Роза айымга берем. Роза айымга мына биринчи добуш катталды. Ыраазычылык айтабыз сизге, бар болуңуз. Мына демек урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр дагы күбө болдуңуздар. Биринчи чыккан бизге кийинки телекөрүүчү бар. Алло. Алло. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кимге добуш бересиз? Нуржигит уулу Айтмаматка. Бар болуңуз, азаматсыз. Ыраазычылык айтабыз. Кийинки телекөрүүчүлөр болсо асты секиндик менен аларга дагы мүмкүнчүлүк жаратып көрөлү. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Кимге добуш калтырасыз? Нуристанга. Нуристан, Нуристан. Нуристан, азаматсыз. Бар болуңуз. Мына баардык катышуучулардын бир демек баардык катышуучуларда бир-бир упайга ээ болушту. Демек кийинки телекөрүүчүлөрдү кабыл ала бермекчибиз. Алло. Алло. Саламатсызбы? Мекеге. Кимге? Нуристан мекеге. Азаматсыз. Мына Нуристан мырзага дагы экинчи упай ыйгарылды. Дал мына ошентип 4 биз чалууну кабыл алдык. Дагы алдыңкы мүнөттөрдө 3 чалуу бар. Алло, саламатсызбы? Алло. Байланыш үзүлүп калды. Демек, алло, саламатсызбы? Кийинки телекөрүүчү. Алло. Кимге добуш бересиз? Нуржигит Айтмамат уулуна. Рахмат. Сизге дагы ыраазычылык айтабыз. Бар болуңуз. Муну ушинтип Нуристан менен Айтмаматтын добуштары теңделген мезгили. Демек 2-2 упайга ээ болушту. Роза эжикебизде 1 упай. Демек 2 чалуулар аныктап бермекчи бүгүн жеңүүчүнү. Анда кийинки чалууларды кабыл алабыз. Алло. Демек, алло, саламатсызбы? Алло. Байланыштасыз. Кимге добуш бересиз? Розага, Розага. Рахмат, ыраазычылык айтабыз. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, демек, өтө бир кызуу түрдө кетип атат. Бул жакта эң акыркы чалуу. Алло. Саламатсызбы? Саламатчылык кимге? Нуристанга. Нуристанга дейт. Азаматсыз. Ыраазычылык айтабыз сизге. Мына ушинтип
урматтуу телегөрүүчүлөр, мен дагы бир ирет көргөн көздөрүм ишенбей атам, дагы бир ирет эсептеп коёюн. Нааразы болуп калбаңыздар. Бул жерде 3, 5, 7 чалуу чындыгында кабыл алынды. Демек жеңүүчүбүз дагы аныкталды. Демек бүгүн катышуучулардын арасында эң мыктылары топтолгондуктан улам, чеберлер чыккандыктан улам бир жакшы добуштар калтырылды. Эгерде балким добуштарды көп кабыл алганыбызда бир уланып кете бермек эле бул маселе. Бирок тилекке каршы бул биздин тартиптерге, биздин шарттарга туура келбейт. Ошондуктан бул нерсени буза албайбыз. Ар бир чыгарылышта биз жетинден гана чалууларды кабыл алып атканбыз. Эгерде кайсы бир учурда ушундай бир учурлар болуп калышы мүмкүн, эгерде баардык упайлар тең-тең болуп калса, анда кошумча чалууларды кабыл алган бир мезгилдер дагы болгон. Демек бүгүнкү 20 марттагы элдик таланттар таймашы көрсөтүүсүндө жеңүүчү аталган. Демек сизди куттуктайбыз. Жакшы бир өмүр деген чыгармасынын жалпы кыргыз элине тартуу эткен мыкты аткаруучу Нуристан Анарбаев, сиз элдик таланттар таймашынын көрсөтүүсүнүн бүгүнкү чыгарылышында жеңүүчү аталдыңыз. Сизди чын дилибизден куттуктайбыз. Ал эми дал ушул катышуучулардын катарын толуктаган жакшы мыкты чыгармаларды дагы ырдап аткарган Роза Маманова эжекебизге жана Айтмамат Нуржигит улуна биз дагы өзгөчө ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Демек жалпы бизге байланышка чыккан колдогон телегөрүүчүлөр, сиздерге дагы ыраазычылык айтууга туура келет. Эгерде сиздер болбогонуңуздарда балким биз мындай мыкты таланттууларды, чеберлерди аныктай алмак эмеспиз. Демек бул жерде сиздердин дагы салымыңыздар, сиздердин дагы бир ордуңуздар, эмгегиңиздер эбегейсиз. Демек жалпы телегөрүүчүлөр, мына ушинтип биз дагы бүгүнкү чыгарылышта жеңүүчүбүздү сиздер менен биргеликте аныктап алдык. Буйруса кийинки чыгарылышта сиздер менен жүз көрүшмөкчүбүз. Андыктан сиздер менен биротоло коштошпойм. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнгө чейин өзүңүздөрдү этият кылыңыздар деп айткыбыз келет.